Премьер-министр Мухаммед Халия Булгазиев видеоконференция режимінде өткен Евразия үкіметтер аралық кеңесінің кезексіз жиыны қатысты. Жиындың жүрішінде Евразия экономикалық бірлігіне мүше мемлекеттердің үкімет басшылары 2025 жылға чейін Евразиялық экономикалық интеграциясын өніктіруінің стратегиялық бағыттарын анықтаған документтің долбоорун талқылашты. Документ жалпы жолордон жана интеграциялык билимдиктен ишмердүүлүгүнүн багыттары боюнча 11 системалык блокко топтоштурулган чаралардын жана механизмдердин тизмесинен турат. Чаралардын жана механизмдердин тизмеси иш-аракеттердин планы ЕЭК мүчө мамлекеттердин интеграциясын мындан ары өнүктүрүүнүн жол картасы болуп саналат. Аны аткаруу 13 эл аралык келишимди 60 ашуун ЕЭП ченемдик укуктук актыларын, бирлик жөнүндө келишимге, ошондой эле Евразия экономикалык бирлигине мүчө мамлекеттердин улуттук мыйзамдарына 25 өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүүнү иштеп чыгуу жана кол коюу камтылган. Жиындын жыйынтыгында 2020 жылдын 19 майында жогорку Евразия экономикалык кеңешин өткөрүүгө чейин газ жеткирүүнүн баасын түзүү боюнча маселени кайра кароо чечими кабыл алынды. Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйыны 2020 жылдын июль айынын 2-чи декадасында Минск шаарында өтөт. Бириккен Араб Эмирлиги Кыргызстанга гуманитардык жардам берди. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Маалыматка ылайык, кечээ күнү эл аралык Манас аэропорту Этихад Airways авиакомпаниясынын коронавируска каршы күрөшү боюнча жеке коргоочу каражаттар жана медициналык дары-дармектерди камтыган гуманитардык жүк келген учагын тосуп алды. Жардам көрсөтүү 6 апрелде президент Сооронбай Жээнбеков менен Абу-Даби мураскер ханзадасы Бириккен Араб Эмирлигинин куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысынын орун басары Шейх Мухаммед бин Заед Аль-Нахаяндын телефон аркылуу сүйлөшүүсүнүн жыйынтыгында жетишилген келишимдин натыйжасында ишке ашты. Ошто айрым компаниялар ишке кирди. Өкмөттүн аталган облустагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев билдиргендей, көмүр кендеринде иштеген 12 компанияга уруксат берилди. Алар Кыргызстандын ичке муктаждыгына жана экспорт үчүн көмүр өндүрөт. Андан тышкары облуста 3 чоң цемент заводу ишке кирди. Коронавирус пандемиясынан улам Кыргызстанда 22 марттан тартып Бишкек, Жалал-Абад шаарларында, Карасу, Ноокат жана Сузак райондорунда өзгөчө абал киргизилген. Жанар Шарматов 1 гектар жерине беде эсеп койгон, азыркы маалда анын биринчи суга суусун берип жаткан маалы. Айтымында суу жетиштүү, суу сураган дыйкандарга өз убагында бөлүштүрүлүп жатат. Ошо биз суу алып атабыз. Суу кенен жакшы, 1 гектар беден бар. Суу сугарып атам. Буюрса жакшы, быйыл аябай жакшы суу кенен, суу көп аябай. 3 чабык алабыз. 3 чабыкта 3 жолу сугарабыз. Айыл чарбасы менен алектенген дыйкандарыбыз негизги киреше бөлүгүн мына ушул дыйканчылык менен тапкандыктан алардын муктаждыктарын биринчи кезекте аткаруу керек. Азыркы түзүлгөн кырдаалда айдап себүү, сугаруу иштерине тоскоолдук болбошу керек. Ал үчүн райондук суу чарба башкармалыгы тарабынан алдын ала ички чарба аралык каналдарды тазалоо иштери жасалган. Манас районы боюнча бардык ички чарба аралык сугат каналдарын бардыгын өз ордуна даярдап, оңдоп тазалап бүтүрүп дыйкандарга азыркы күндө толук кандуу суу берип жатабыз. Ушул күнгө чейин 10 кубометр суу берип атканбыз. Бүгүнкү күндөн баштап дагы 5 кубка көтөрүп 15 куб сугат суу берип атабыз. Азыр бүт жерде массалык түрдө эгиндердин буудайлар жанагы бедилер сугат жумуштары жүрүп атат. Манас районундагы айдоо жерлерине Сазабай суу, Кыдыралы жана М1 каналы аркылуу суу жеткирилет. Биринчи сугат суусу 30 мартта берилген. Сазабай суу жана Кыдыралы каналында суу коё берилген болсо, М1 каналына 1-2 күн ичинде суу коё берилип, дыйкандарга жеткиликтүү болот. Кыдыралы каналы боюнча Үч Коргон, Май, Кыргызстан айыл өкмөттөрү суу ичет. Бул канал боюнча 25 мартта Кыргызстан айыл өкмөтүнө суу бердик. Анан кийинчерээк Сазабай каналы боюнча бердик. Азыркы күндө М1 каналын толук оңдоо жумуштарын бүтүрдүк. Кудай буюрса, мына эртең 1-2 күн ичинде уже М1 каналы боюнча насос станция менен сууну берип баштайбыз. Бизде суу сактагычыбыз бар. Бизден суу маселеси жок, бизде суу жакшы экенин ушуну просто убагында жасына калып туруп пайдаланышыбыз керек. Манас районунда 10 000 гектардан ашык айдоо жери бар. Азыркы мезгилде анын жарымынан көбүндө айдап себүү иштери жасалып калды. Ал эми 500 гектардан ашык көп жылдык чөп, 60 гектардан ашык кылкандуу дан эгиндеринин аянттары биринчи суусун ичип калды. 1800 гектар жерге күздүк кылкандуу дан эгиндер эгилген, башкача айтканда буудай, күздүк буудай. Учурда 1010 гектары кошумча жер семирткичтер менен азыктандырылды. Анан негизги милдетибиз ушу биздин администрация болобу, айыл өкмөттөр болобу
ушул дыйкандарыбызга фермерибизге жакындан жардам көрсөтүп ошолорго керектүү болгон сууну учуруна жеткизип берүү маселеси бизде да штабта көтөрүлүп атат. Мен ойлойм, ушул жазгы талаа жумуштары Манас районунда эч качан үзүлтүккө учурабайт. Жакшы уюштур иштери боюнча иш алып барып беребиз. Жогоруда белгиленгендей эле бул райондо сууга суу тартыштыгы жаралбайт. Дыйканчылык иштери өз деңгээлинде жүргүзүлүп жатат. Жаздын бир күнү жылга тете. Андыктан айыл чарба азыктарынын бир нече түрлөрүн эккен бул аймактын дыйкандары талаадагы иштер менен кызуу күрөшүп жаткан мезгили.